Илим жана зикир. Илим 53. Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Өзүңөр жат билген хадистерден башкасын менин атымдан айтуудан сактангыла. Ким мага жалган жалаа жаап, мен айтпаган хадисти эле мени айтты деп атайлап айтса, анда ал тозокко өз жайын камдай берсин. Ошондой эле ким Куранды өзү билгендей чечмелесе, ал дагы тозокко өз жайын камдай берсин». Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Өзүңөр жат билген хадистерден башкасын менин атымдан айтуудан сактангыла. Ким мага жалган жалаа жаап, мен айтпаган хадисти эле мени айтты деп атайлап айтса, анда ал тозокко өз жайын камдай берсин. Ошондой эле ким Куранды өзү билгендей чечмелесе, ал дагы тозокко өз жайын камдай берсин». Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Өзүңөр жат билген хадистерден башкасын менин атымдан айтуудан сактангыла. Ким мага жалган жалаа жаап, мен айтпаган хадисти эле мени айтты деп атайлап айтса, анда ал тозокко өз жайын камдай берсин. Ошондой эле ким Куранды өзү билгендей чечмелесе, ал дагы тозокко өз жайын камдай берсин». Тирмизи.